Кырдаал көзөмөлдөн чыгып жатат. Айлык көйгөйүнөн улам бейтапкана кызматкерлери ак халаттарын таштап каршылык акцияга чыгышууда. Чиновниктер маянаны 20-30 миң сомго чейин көтөрөбүз деп убада беришкен. Иш жүзүндө мындай өлчөмдөгү эмгек акынын бир катар шарттары бар экен. Гинекологи должны быть терапевтами, педиатрами. Айлыгыбыз 5000, анан бул жака митингге чыксаң бизди кысымга алып жатышат. Анан бейтаптарды аралаш кабыл алгыла дейт. Мен өмүр бою гинеколог болуп иштегем, 20 жылдык тажрыйбам бар. Башка профилдин нюанстарын кантип билем? Башкача айтканда, убадаланган айлык жаңы системага өткөндөргө гана тийиштүү. Дарыгерлер 4-8 айдын ичинде тара адистигинен көп функционалдуу үй бүлөлүк дарыгерлерге айланышы керек. Поликлиникалар мындай чаралар медкызматтардын жалпы сапатына шек келтирет деп кооптонушууда. Терапевт болуп иштеп жүргөн адам үчүн семейный врач болуп иштеген таталдыраак деп ойлойм да. Гинеколог болуп, например, педиатр болуп. Например, балдар менен иштеш аябай жеңил эмес. Саламаттык сактоо министрлиги бул кадамдары менен тескерисинче бейтапканалардагы кызмат көрсөтүү сапаты жогорулайт деген ойдо. Жаңы системада врачтарга 8 индикаторду иштеп чыгышты. Ага жараша бал берилет. Алган балдарына ылайык базалык ставкасына акча кошулат. Биз кандайбыз айлык алып эле, бирок сапат оңдогонго биз эчтеке мындай оңолгон эмеспиз да. Анан ошону оңдойлу деп бияка бир индикаторлорду киргизип, ошол индикаторлордун негизинде медициналык жардамдын сапатын көтөрүш керек болуп атат. Анан ошол врачтар эгер ошол индикаторлорду актарса, аткарып Ошонун негизинде бул сапатта көтөрүлөт да. Учурда өлкө боюнча 1600 медкызматкер жаңы системага өттү. Саламаттык сактоо министрлиги болсо, поликлиникалардагы врачтарды үй бүлөлүк дарыгер болууга эч кимди мажбурлабайт деп ишендирүүдө. Врачтардын бул реформаларга макул болбогондон башка варианттары жок. Ваше у нас смешанный прием, все там хорошо, все там хорошо. Ал врачтардын айласы жок да, как не принимать. Айласы жок. Дарыгерлердин базалык ставкасы 5000 сом. Ага категориясына жараша кичине акча кошулат. Медициналык камсыздандыруу фонду жаңы системага өткөн врачтардын айлыгы канчага көтөрүлдү? Азырынча айта албайт. Анткени эсебин чыгарыша элек. 8 индикаторду толук ошо баалоо картасында көрсөтүлгөндөй 100% аткарса, жана жогоруда айтып кеттим, 19809 базалык ченем бекитилбеди. Ошол акча бир врачка каралат. Соответственно, бул жерде если 60 балл болсо, ал базалык ченемдин 60%, 80 балл болсо, ал базалык ченемдин 80% каралат. Эми жаңы система медицинанын сапатына кандай таасир берет? Жек керексиз экспериментпе? Жарым жылдан кийин гана белгилүү болот. Тутумга толук өтө элек Бишкектин гана бейтапканалары калды. Жеңишкүл Шабданбекова, Кунчбек Маматов, Апрель телеканалы.